Бир кембагал жолдон кетип бара жатыптыр. Кетип бара жатса, жолдон баягы кутуда байлык таап алды. Алып карады, алып ичин ачса, ичинде бир тыйын бар экен. Ошо мурдакы 1 динар, бир алтын тыйын бар экен. Аябай сүйүнүп кетти. Бир апасы кирип эле алып туруп айтты: «Бул мен байлыкка апама барып туруп, апама сүт алып беремин», — деди. Десе эле, оорлошо түштү куржун. Кайра ичин ачты. Ичине караса, ичинде 10 динар болуп калыптыр да. Анан дароо ичинде ниет өзгөрдү: «Жок, мен бул байлыкка апама бир сыйыр алып берем, бир уй алып берем. Ошол уй аркылуу мен күндө апакеме эртең мененде сүт саап, ысык сүт бышырып беремин», — деди. Десе эле, кайра дагы оорлошо түштү да. Куржунчаны ачса, ичине караса, толтура байлык келип калган да. Анан ойлоду: «О, мен буга эми уй дагы эмес, балким үй бир аз суук болуп атат, кышта апакем кыйналып калып атат, кыш келип калды. Мунун ордуна мен үйдү жакшылап жылуулайын, үйдү ремонт кылайын, апам жакшы жылуу жерде жашасын», — деп ниет кылса эле, дагы чоңое түштү куржунучу. Ичин караса, өтө көп байлык. Анан ойлоду: «Охо, — деди, — апам менин аялым аябай кыйналып атты эле, апам менен бир аз келише албай жатты эле. Андан көрө жаңы бир үй алайын да, аялым менен ажырап чыгып кетейин, апама келип кызмат кылып турайлы, ошол эски үйдө апам тура берсин», — деген ойго келип калды да. Дегенде кайра куржуну кичирее түштүрүп, ичин ачса, баягы бир тыйын калып калды да. Бир тыйыны калып калды. Меники, меники дегенден кийин, урматтуу тууган, жашоодо береке болбойт да.